Демек, сен ажырашпа. Баланы жетим калтырба. Алланын райымына жетесиң, субхана соопка дей боласың. Чоң нерсе экен турабы? Мындан алдын бир сабыр жөнүндө окуп отуруп, мен өз көп окуй берем. Билем ошо сабыр жөнүндө, анан окуй берем. Bir нерсеге туш болдум да. Адамдын бу төрөлгөндөн өлгөнгө чейин сабыр кылыш керек экен да. Төрөлгөндөн өлгөнгө чейин сабыр кылыш керек экен. Анткени жашоодо күнүгө бизге сыноолор келе берет экен да. Керек болсо кээ бирде туруп бутуңду ооруп кеткенде сыноо экен. Керек болсо кетип баратасың, бир урчуйган таш чыгып калды, сен тепсеп алсаң, ал да сыноо экен да. Өзү аялың да сыноо экен. Күйөө да сыноо экен, бала да сыноо экен, ата да сыноо экен, эне да сыноо экен, кайын журтуң да сыноо экен, кайнатаң да сыноо экен, керек болсо досуң да сыноо экен да. Касам бүт сыноо экен дүйнөчү. Ошон демек төрөлгөн өлгөнгө чейин сабыр кылышыбыз керек экен. Бул эркектерге көбүнчө тиешелүү. Тутабызбы? Эркектерге көбүрөөк тиешелүү. Көчө бир жерде эметип калдым, сүйлөшүп отурсам статистика берип атат да. Азыр эмен балдарын 5-6 баланы туудуруп коюп, качып жүргөн эркектер аябай көп экен. Анан одиночкалар көбөйүптүр. Сураштырып келгенде тышта олтуруп качып кетип калган да. Анан сурашты, эмнеге десе, мен бага албайм депчи. Карасаң, айтайын деген нерсе, мынакей, ушул сиздин мен биздин Кудай сактасын тыштап кеткен нерсебиз менен